Кыргызстанда чыгарылган, Кыргызстанда өндүрүлгөн деген жакшы саамалыкка жетишүүгө өлкөбүздүн брендин түзүүгө бул ишканабыз башат болуп берсин. Кыргызстан боюнча 100'дөн ашык чоң реалдуу секторда объектилерди, жаңы ишканаларды ишке киргизген турабыз. Кеминде 70 жаңы жумуш орду түзүлөт. Васильевка айылындагы кийим тигүүчү цех өндүрүшүн кеңейтүү аракетинде. Учурда кубаттуулугу күнүнө 4000 бирдик болсо, 31 августтан тарта 8000ден ашары пландалууда. Кышкы трехниткадан тигип жатабыз азыркы мезгилде. Ар кандай мүскө кийимдердин түрлөрүн азыркы мезгилде бизде бул жерде бир 70'те жумушчу иштейт. Продукциянын 90% экспортолот. Негизги мамлекеттер Казакстан, Россия жана Белоруссия. Закройный стол курулат бул жерге, закройный стол. Бул жерде тигүүчү орундар, тигүүчү орундарга, тигүүчүлөргө месталар болот. Уже келген Турция мамлекетинен бүт эмелер, оборудованиялар. Эртеге уже таможнядан чыгарып, растаможкасын кылып, уже алып келип кое баштайбыз. Бул жерге дагы уже кудага бул ачылган болсо да, бул жерге дагы бир 100'дөй жумуш орун түзүлөт. Таласта темир бетон буюмдарын чыгаруучу завод дагы ишке берүүгө даяр. 3 түрлүү продукция өндүрүүгө багытталган. Өндүрүштү ишке берүү үчүн каражат Талас облусунун өнүктүрүү фондунан каралды. Жалпы курулуш иштерине 6850 000 сом, андан тышкары 6500 000 сом ичиндеги баягы оборудованиянын бардыгына кеткен, долбоордун негизинде андан тышкары 576 000 сом ушул жерге баягы электр энергиясын тартып келүү, трансформатор орнотуу, ошо менен жалпы 13850 000 сомге ушул завод курулуп бүттү да. Жаңы жумуш орундарын түзүп, өлкөнүн өнөр жай тармагын алдыга жылдыруу алкагында мындай иштер бардык аймактарда жүрүүдө. Ушу тапта экономика жана коммерция министрлиги 139 өнөр жай ишканасын координациялап жатат. Демек, бийлик быйылкы пландалган 100 жаңы ишкана дагы 39'га көбөйөт дегендик. 31 августка карата 40'ка жакын ишкана ачылмай болууда. 31 августка карата ишке бериле турган ишканалар. Баткен облусунда 5 ишкана ачылат. 2 кичи ГЭС, кагаз баштыктарын чыгаруучу цех, көмүр казуучу ишкана. Ошондой эле Чакош кенин иштетүү боюнча да иштер башталат. Талас облусунда 1 завод, Ош облусунда 8 өндүрүш объектисинин ачылышы болот. Чүй облусунда 13 ишкананын ачылышы пландалууда. Алар курулуш, текстиль, нефтини кайра иштетүү тармагында. Ошондой эле алтын коймаларды бут кийим чыгаруучу заводдор бар. Ысык Көл облусунда 3 ишкана, Нарын облусунда 4 ишкана, соода логистикалык борбор ишке берилет. Жалал Абад облусунда дизель отунун бензин битумду кайра иштетүүчү заводду ачуу. Ошондой эле Эти Бакыр Терексай ишканасында жаңы алтын бөлүп чыгаруу фабрикасын ачуу пландалууда. Бишкек шаарында жүк ташуучу уналарды чогултуу, нан жана ундан жасалган кондитердик азыктарды чыгаруу боюнча 2 ишкананын ачылышы күтүлүүдө. Ош шаарында текстиль чыгаруучу ишкана жана мөмө жемиш өсүмдүктөрүн кайра иштетүү жана сактоочу заводдун ачылышы пландалар. Дээрлик 27'ден ашык өнөр жай объекттери уже ишке кирди. Жылдын аягына чейин дагы 40'тан ашык объекттер ишке кириш керек. Эң негизги тармак бул кайра иштетүү тармагы. Ошол жака чоң көңүл бурулган. Анткени баягы өнөр жай жөнөкөй эле баягы сырьёону чыгарып эле кетирүү болбостон атайын баягы продукцияны чыгарып анын баягы басын өстүрүү жанагы импортко болгон көз карандыбызды азайтуу. Эске салсак, өлкө башчы Садыр Жапаров 2021 жылы Өзбекстанга жасаган алгачкы мамлекеттик сапарынан кийин маек берип, Кыргызстанда буга чейин жада калса тиш чукугуш чыгарган фабрика салынбаганын, ал эми кошуна өлкө учак чыгарып жаткандыгын айткан. 3 жыл аралыгында өлкө унаа чыгарган завод ачууга жетишти. Бактыгүл Султанбек кызы, Эрмек Кадыров, Алатоо 24.